Екі адам тоғы чықса, бірі көл чүкті көріт, бірі көл чүкті ғайды көріт. Ел сөзі. Андан бері 3 жыл өтті. Мен қайра шарға көчіп келгім. Айлда чыдап 1 жыл араң жашадым. Айлда туылу өз көнменен жат болып қалпымын. Алған білімімді, үйрінгін кесімімді айлға лайықсыз екен. Же мұғалімдік, же трактористік жұмышқа жаравай. Айыл елі бор кермес пе, сыйлап тұрышты. Бірок жылма сілі сый болу өрмек біле. Ар кімден өзінші тірлігі бар. Ел тірлігін қылып жатса, солдойып көчігі жалғыз батпай кеткенсін. Өндіріш бригадасына есепчі ол деді. Мұнысу сый емесемне. Бірок ағада евім келбеді. Анан алардында айласы түгінді. Өзімді мүмкірөй баштадым. Ер болып үй бақпасам, білімді үй болып жұмышқа жарабасам. Қой, дедім өзіме. Алдыға кеткендердің чаңында жүрсімді шаардағы жолма қайра түшөй. Жылдызынан адашқан жолы чудай болып, қайра шаарға көчтім. Тұрмыш кененді, бір қоңылынан қызмат, бір бұрчынан баяғдай квартира таптым. Өз башыма, өзім мейіне түйген жаным, ұшынтып, жашуын қайра баштадым. Емнегедер былтыртан бері орықчал болып кеттім. Ошол үшін бұл жайда бір айға көлгі келгім. Кече күні ойды жоқ жолғышу болды. Көлден шығып, құмда жатқандарды аралап келе татылым. Бет алдыман бір келін оропара олы өрді. Күнгі денесі тотығып қалғандардың арасында ал аппақ іле. Жанында жігіті бар, аның еті де тотыққан. Жаңы келгендерген қо. Жанварым жақшы мал екен, деп, еркекчілігіменен ічмен жымыйып қойдымда, ошол замат қандайдыр қылт түкшім өлгі жүрегім солқ кетті. Ошол бұ, қайдан? Өті беріп, қайра қыл чайсам, келінді жалп бұрылып қарап қалған екен. Көздері өз орынша қалып, жүрегім титіреп кетті. Алда мендей олдуы көзі жалжылдады. Бирок жигити шаштырып. Жүрө берсең чыгуум айланбай, жаңы чечингенге дайым ошондой болот, деп нары ээрчитип кетти. Мен ордунда селейип, артынан карап турдум. Ал кайра кыл чай албады. Бирок дагы бир карагысы келип баратканы аппак далысынан билинип баратты. Мен катуу толкундандым. Бир аз турдум да, келиндин караанынан көзүмдү албай, ошол тұрған жеріме отырдым. Тоба, мұндай жолғышу олот деп, мен еч қачан үміттен көнмесілім. Аның қачанқы бала кездегі апақай бантту елесін ғана гей кездерді істеп қалған болбосо, дар көймін бір атолы чығып қалғанда елі. Емі қарачы. Жигіт аны қолдон алып, суға кіргізді. Келінді мендей авалда олдуы, аңсын білдірвеске қатқырып күлген болып, башын чай қап қылчақтап, жиектегі ел арасынан мен іздеп қалып жатты. Мен отыру алғанға аға көрінбөдім оқшойд. Сөздері дана оғылбаса да, күлкілі үндері жетіп тұрды. Жигитаны улам теренге тартқылап, өзінші жырға паратты. Келін сыр білгізіп, аның көңілін сындырбасқа шаңқылдап күліп, башын чайқап толғынып, бері ол оғалғанда ел арасын жалт-жалт қарап жатты. Ұнтпаған екен, деп ойладым. Жүрек мел жіреді. Жігітінен бөлініп, тезірек чығып келсе деп шашу отырдым. Келінді аны ойлып, бірок жиекке бір келвей жатып жігітін жалғыз таштап, башқа бір танышына ашыққаны адамгершілік болғой қаларын дағы ойлады оқшойды. Суы көкірігіне жеткен тереңде жігітті мойнынан құчақтап, аптығып күліп тұрды. Емі ал, жанақсындай жиекті ұлам қарай бербеді. Мен ызаландым. Қайыр ойладым. Балким, тақал мен ойлығындой ойлығын емес шығар. Мен өзімеле қалағанымды шындық қылып жатқандырмын. Бұға оғой етер ызаландым. Салима, Салима. Чын эле ушул сенсиң бе? Деңге чөпкө коңгон ак көпөлөк тариздүү
татнакай, кичинекей, апакай кыз сен беле. Алтынчы класста экөөбүз бир партага отуруп окуадык беле. Балдар бизде бирин бири сүйөт деп тамашалачу эле. Ага ардан чөйлек, айрыкча мен. Ортобузда чын эле кандайдыр сезимтал жакындык бар эле. Бирок аны сүйүү деп оюбузга да оозубузга да алган эмеспиз. Ал бир өзүнчө жүрөктүн толтосун ысыткан жагымдуу сезим эле. Ошол Салима сенсиңби? Сен шакылдаган ачык айрым, бажырайган бото көз, күлгөнү да, ыйлаганы да. Ооба, бир ыйлаганын билем. Сүйкүмдүү кыз элең. Мен болсо сезимдерин ыйык көрүп, ичине терең каткан, сага да айткысы келбеген түнөргөн карабала элем. Ошол Салима сенсиңби? Бирин бири сүйөт деген балдардын тамашасын шылдын көрүп корунуп, ал кордуктан кутулуш үчүн мен бир жолу сага орой айттым. Сен бакырайып тиктеп алып, анан ыйлап жибердиң. Ошол түрүңдү көрүп алып, кайра жети өмүрүм жерге кирген. Баарыңар тарап кеткиче, ээн жолдо эңгиреп, жалгыз отуруппун. Андан кийин экөөбүз жолуктукпу же жокпу билбейм. Бирок мен жолугууну каалаган эмесмин. Анткени өз күнөөмдү мойнума алышка батынбагам. Сенин жүзүңдү кайра көрүштөн жүрөксүнгөн. Ошол күндөрдүн биринде сенин туулган күнүң болмок эле. Сен мурда мени чакыргансың. Мен эмне белек алып барарымды билбей жүрсөм, апам эки тал чийге кызыл тазыл жибек ороп, куурчак жасап берген. Ошону алып бар деген. Апам сени билчү. Атүгүл экөөбүздү бирибиздикине бирибиз катташып, баш тийиштирип, бир отуруп сабак окуганыбызды билчү. Эми ойлосом, ошого апамдын ичи жылып, жетин албай жүргөн белем. Ал эки куурчакты ошол үчүн жасап берген тура. Ага мен уялып. Анан силер көчтүңөр. Көчөр алдында сен биздикине келипсиң. Мен жок элем. Келсем апам айтты. Эмнеге барбайсың? Белегиңди алып берген жоксуңбу? Деп жемеледи. Сенин көчөрүңдү укканда мен коркуп кеттим. Куурчакты алган бойдон жүгүрдүм. Көчөнүн башына жеткенде жүгүңөр салынган машина айылдан чыга берди. Жүктүн үстүндө сен, папаң экөөң. Шаарда өскөндүк кылып атаңды папа дечү эмес белең. Отуруп баратканыңарды алыстан көрдүм. Чымың куюм болуп артыңардан жүгүрдүм. Бирок машинага жетмек кайда? Көчөдөн чыккан жерде машинанын чаңына аралашып кала бердим. Ошол Салима сенсиңби? Жүрөгүм ооруп кетти. Күн куйкалап баратат. Жигитти таанып коюп турбу, Салимага жакыныраак барып, сууга түшөйүн дедим да кайра айныдым. Салиманы кысынткым келбеди. Ордуман жылып, телпектин көлөкөсүнө отурдум. Аңгыча Салима да жигитинен бөлүнүп, бери карай көл жирип басты. Ал үшүдүм дегенби, жигити артынан кыйкырган угулду. Салима, көлөкөгө отур, сразу күнгө күйбө. Салима ага кайрылып баш ийкеди да, аппак денесинен суу тайгаланып, бери өңдөнүп көлдөн суурулуп чыгып келатты. Мен апкаарый баштадым. Жана алактап байкаганым эмеске, карап отурдум. Мүчөсү көрктүү келин болуптур. Келин курагына ылайык саал толуңку. Анысы ого бетер сулуу көрсөтүп маңкаят. Ал көз менен эл арасынан кыязы мени издеп жээкке чыкканда ордуман турдум. Ал көрдү да түз мага баспай башка телпектин түбүнө кетти. Кыз кезинде мектептин тегерегинен же жолдон көрө калса, ай токточу деп башка кыздардан бөтөнчө аппак ал жапкыч апакай бантчан шакылдап жетип келчү эле. Анда мен балдар көрсө дагы тамаша кылат, эмнеге келатат деп кысынып турчумун. Азыр каалап турганымда антип түз келбей буйтап басып кеткенине ичим ачышса да байыстуулугуна ыраазы болдум. Ал бош телпек таап көлөкөсүнө отурганда жанына бардым. Жүрөгүм лакылдап көмөкөйүм кургап кетти. Салима, саламатсыңбы Салима, дедим аптыгып. Ал эндүү сүлгү жамынып тизесин кысып
Нары толгоно чачынын суу болгон өрүмүн сыгып отурган экен. Менин барарымды билип, күтүп, көкүрөгү көтөрүлө өрүп күп отурган окшойт. Курлай каада кармап, таанмаксан болбоду. Үнүм чыкканда жалт бурулуп, ичтеги толкунун баса албай, жалжылдай тиктеди да, сенсиңби? Деди. Анан толкундап көл бетине көз жиберди. Мен да көлдү карадым. Жигити нар карап сүзүп бараткан экен. Эмнеден сөз баштоону билбей аптыгып калдым. Кандайча? Деди мукактана. Ал түшүндү. Абалымды сезди. Ушунча жылдар бою көрүшпөй. Көрүшүүнү ойломоктурсун, унутушуп баратканда жолуксаң, мурдагы күнү көргөн таанышың менен сүйлөшкөнсүп, жөнөкөй ал жай сураша албайт экенсиң. Же ысык кучакташып каларда жөнүбүз жок эле. Башка сөз керек болду. Аны мен таппадым. Бала кездеги мамилебизди тапатандан эскерте кетүү ылайыксыз болду. Табиятында эркектен сезимтал болгону менен тар жерден жол тапкан аялдардын эпчилдиги мына ушундай да жардамга келет. Салима менин элесимде аппак бантчан, бакыран көз кичинекей кыз бойдон жүргөнү менен бул кезде эс токтоткон келин болгонун азыр байкадым. Менчелиги эле толкунда отурганы сезилип турса да, анысын басып, ортобузда эч кандай ылымталык болбогон сыңары азыр гана таанышып отурган кишиче кайда иштейсиң деп жөп-жөнөкөй сурады. Мен ушинтип андан сурасам, балким тоңдоосун чыгарып эле. Бирок Салимага таарынбадым. Кайрат туюктан чыгарганына ыраазы болдум. Ушинтип оболу бири-бирибизге үзүк-үзүк суроо беришип, анан акырындап сөзгө кирдик. Салима азыр үй жайлуу болуптур. Тиги көлдөгү жигит күйөөсү экен. Бул биз жаткан санаторийде эс алып жаттыр. Эки балалуу болуптур. Азыр үй бүлөсү менен Пржевальскийде турат экен. Ошол шаардагы пединститутту бүтүптүр. Өзү азыр шаарда экен. Күйөөсү менен учурашып кетүү үчүн бүгүн келиптир. Эмне кайра кайтасыңбы? Эртең. Ичимде бир сезимдин кылгы үзүлүп кетти. Сөзүбүз кошо үзүлдү. Экөөбүз тең тунжурап көлдү тиктедик. Күйөөсү бери карай сүзүп келаттыр. Салима оңтойсуздангандай ордунан козголуп калды. Мен жанынан турдум. Күйөөң кызганчакпы деген суроо тилимдин учуна келе түштү. Кайрат иштендим. Ушундай асыл туткан адамымдан антип сурашым арсыздык болор эле. Аны орусча пошлость деп таасын айткан. Коштошподук. Дагы жолугушабыз деп убадалашпадык. Жүрөгүм өй тартып четтеп басып кеттим. Ошо бойдон Салиманын кечки тамакка барганда көрдүм. Мурда элес албапмын. Күйөөсүнүн столу биздикинен алыс эмес экен. Салима экөөбүз көз кыйыгыбыз менен бири-бирибизди көрдүк да экинчи карашпай тамак ичтик. Күйөөсү мындагы тамакты начар даярдашына алыппы же башка нерселерденби тез-тез сүйлөп жатты. Салима ага туш келди башы икейи коюп кээде укпай калгандай күйөөсүн тиктейт. Анын ою башкада болуп отурду. Тамактан кийин көрө албадым. Издеген да жокмун. Жок нерседен күйөөсүн шек алдыргым келбеди. Эч жака чыкпай бөлмөдө жаттым. Ал түнү көпкө уктабадым. Ардемилер ойго түшүп, өткөн өмүр кайрадан элестеп, жүрөгүм ооруп жатты. Адатынча оюм менен жүрөгүм эки жаат болуп алып, жаакташканга кирди. Ал экөөнү жараштыра албай, жараштыргым да келбей, тыянагы эмне менен бүтөөрүн билгим келип, өзүм ортодо болдум. Эмне үчүн мен ушундай жаралгам? Деди жүрөк өзүнчө сыздап. Курдаштардын тамашасынан корунуп, бала күнүмдө Салимадан айрылдым. Балдар Салимага жетпегени үчүн ошонтишти, а мен колумдагы ырысымды төктүм. Бул эмне? Мүнөзбү же табиятымбы? Табиятыңа начарсың, деди ой дароо. Эмне? А, сен белең кугуп аптал. Сенин айтарың ошол да, кычыткың бар эмеспи? Мына
Чынын айтсам ызалана баштадың ба? Ушунуң үчүн начарсың. Болбосо качанага каталат белең. Шаарда окудуң, шаарда иштеп калдың. Агезде окууну бүтүп, каалагандын баары эле шаарда калалчу эмес. Сен иштеп жүрдүң, бирок башкалар чылап жашоо үчүн күрөшө албадың, айылга качып бердиң. Аныңы рас, деди жүрөк. Бирок мен жашоодон эмес, кошоматчылыктан, кар өзгөйлүктөн качтым. Койсоңчу, деди ой, ого бетер кыжырын келтирип. Баягы жели оз сөздөрүн кала элекпи? Эсиңдеби, институтту жаңы бүткөн кезде сен өзүңдү ким көрдүң эле? Бу дүйнөнүн аруулугу үчүн жаралган жалгыз өзүң сыяктуу жүрчүсүң. Бу дүйнөгө кандай периште болуп келсең, элдин баарын өзүңдөй кылып тазартып, анан кетчүдөй ойлочусуң. Кийин кадыралуулар жер үстүндө шаңдуу жүрүп, сен аларга тең эле албай, алардай жашай албай мүңкүрөй баштаганда турмуштагы ордумду айылдан издейм деген жок шылтоо менен өзүңдү алдап качып жөнөдүң. Ыраспы? Ырас. Бирок ойлосоң да тайк ойлоносуң. Мен бул дүйнөгө куурсак тойгузуп гана жырга өтөйүн деп келген эмесмин. Ой анын сөзүн бөлдү. Мунун эски сөз. Качанкын айтчы. Качканыңды айтпайсыңбы? Начарлыгыңанбы? Жок. Мен кадыралылардан жийиркендим. Ой, адатынча үстөмөндөп алды. Оо, кайраным, дагы эле өзүңдү өзүң алдап жүрөсүңбү? Оозуң барбаса мен айтып берейин. Кадыралы максатына жетиш үчүн адамдар колдонуп жүргөн баардык амал айлаларды колдонду. Ал утту, андайларды күчтүүлөр дейт. А сен андайлар менен күрөшүп, дүйнөнү тазалап кетчүсен. Аларга тең тайлаша албадың, жеңилдиң. Жок, күрөшүп жеңилген да жакшы. Сен күрөшө албадың, күрөштөн жүрөксүп качтың. Жүрөк өйүп турду. Анан айылга барып эмне таптың деп ой биротоло желкилеп алды. Эчтеме. Айылдагы эл жашабай эле ак шоокумдун ичинде ырдап жатканда ойлогонсуң. Барып көрсөң, айерде да күрөш бар экен. Эсиңдеби, баягы түлкү заңдап кеткен кулжанын куубашы. Сен ошо болдуң. Дагы ошол алыңда мергенчилер кылымдардан бери басып жүргөн жолду жерип, аскадан өзүнчө жол издедиң. Анан эмне болду? Жок, жок, ой, тантырап баратасың. Чабалдык кылсам кылгандырмын. Бирок өзүнчө жол издөөнүн эч жамандыгы жок. Жакшылыгың ошо асканын арасында өлүп кала жаздаганыңбы? Өлүп калышка да болот. Жаңы жол издеш деген күрөш. Бири өлсө, экинчи бирөө табат. Анан өлө турган болгондо итке жалынат дечи. Ажы кыстанба. Ой болгонуң менен ага акылың да жетпейт. Сен ойлогон кадыралынын күрөшү күрөш эмес, жан бактылык. Бирок ал күчтүүлөргө кирет. Өзүң айткансың, эсиңдеби? Баягы аэропорттон кызууга айткан түнчү. Арам күчтүүлөргө кирет да. Макул, арам эле болсун. А баягы туюктордун оозунда жатып көргөнүңчү? Саятчыга аркаралып өткөн эки бүркүт эсиңдеби? Алар кандай күчтүүлөр? Мен бүркүттөрдүн бийиктигине, адилдигине суктангам. Адилдиги ошобу сен көздөгөн бейкүнөө аркарды алып кетти го. Кадыралың каршкырга окшош, тийсе кырып кетет. А бүркүт асылдарга кирет. Алса бирди гана алат, бүлгүн салбайт. Айырмасы бар бекен. Анан сага окшогондор салимасынан айрылып, жел кыял менен куржалак калат дечи. Жүрөк эрксизден күлдү. Оңбогон митаамсың байкуш жүрөк, сезимиң бар, эсиң жок, иши кылып аман бол. Жүрөк тереңдигиндеги акыйкатын түшүндүрө албаганына ыза болуп, кул жууп тынч жатты. Ой болсо аны артынан карап, кытмыр күлүп ойго отурду. Булардын талашынан дайындуу тыянак чыкпасына көзүм жетип, мен уйкуга кеттим. Эртеси Салима жөнөдү. Күйөсү автостанцияга жөнөтүп барды. Айлам кетти. Жакшылап бир сүйлөшө албай каламбы деп корктум.
Экөн артынан ақмалап, автостанцияға мен де бардым. Салима менің еріч баратқанымды көрді, сыр бербеді. Мен де жақын жүріп, гөсін бұшайман қылғым келбеді. Автостанцияда елгі өвекен. Салима автобусқа түшті. Четтен қарап чипылықтап, мен тұрдым. Автобусқа ел шықалып толды. Гөсі оғыздон сөйлешіп, чарвачыл неме оқшойд, тапшырмаларын айтып жатты. Автобус жөнемей олды. Мен чыдавадым. Түрткілеп жатып, ептеп кірдім. Жөлі өтіп аратсам, гөсі мен қарап бүшір көп таныды. Бірок автобусқа түшкөніме маңы берген жоқ. Автобус жүрді. Гөсі қалды. Салимаға жет алвай, артта тығылышқан жүргіншілердің қысындысында бұтым жерге тивей мен бараттым. Автобус жүре бергенде, Салима мен есте қойдуы терезеден далбастап сыртты ел ішін қарады. Мен іздедіби, же гүйесін айтылбай қалған сөзі олдуы білбейм. Өзіме жордымда ішім жылыды. Ептеп түрткілешіп, аға артынан жақындай бердім. Жетіп, ініне қол қойғанымда Салима жалт қарады да сүйініп кетті, гүліп жіберді. Мен сені қалып қалды қо дедім еле, қоштошуға жарабай. Қоштошуға жарабай дегені қадымки бақыран көз, ашық айрым қыз Салима әле. Бірок анысына азырқы келін Салиманың қақшығы қошылып тұрды. Бір жолу қоштошпай қалам деп 15 жыл жоғоттым. Емі қоштошпай қалсам, қайра көрерімді кім білет. Салима ал кезде істеді. Көзі қоймалжып, жарқылдаған тамаша көйге бетесі өзгөрліп, бет алдын ойлуы тіктеп қалды. Өзіңін, деді анан, білінер білінбес кейішменін. Кечеки сүйлөшкөнүздө қандайдыр сый кармануу бар эле. Азыркы кетесине жүрөгүм лакылдап кетти. Кучактап өпкүм келди. Бирок элдин көзүнчө кайдан. Кучактап өбүү демекчи, ойлосом кечеден бери бул дүйнөдө Салимадан башка жакын кишим болбогондой жагымдуу ысык сезимде жүрөм. Бирок баягы баягы экөөбүз кол кармашып жүгүрүп жүрчү бала кезде мен Салимаға тіке қарап, бір жылуы сөз айттым беле. Естей алвайм. Ошоғой күнім. Автобус бір топ жүріп алды. Емі сен қайда барасың? Деді Салима. Білбейм. Сен менен жай отырып сөйлөшсөм, дедім еле. Сөйлөшкөн немне? Көріштік, ұчыраштық. Башқа менені сөйлөшмек біз. Же, бірдем өзгөріп кетмек біле андан. Бала кез өттік етті. Қайра-қайра алмақ білік, дейді Салима, бет алдын телмір етік деп. Ошынды да, жөнелі сүйлішсік. Салима маға жүзін көтеріп, түшінгінді сүйкім жылмайды да башын чайқады. Мен толқындап кеттім. Түшіп қалчы, кейінгі автобус менің кетерсің. Салима бір саамға ойланып барды да, қой, деді. Бекер өз-өзді қинағандай міне. Мен эмне кыларымды билбедим. Жанында туруп бара бердим. Салима мага жакында, алыста болуп көрүндү. Кала бергим келбеди. Кайырга чейин бара берерімді да билбедим. Далай жерге бардым. Улан бир кышык такты мээлеп, жол акымды үч кайталап төлөдүм. Автобустагы жүргүнчүлөр суюлуп, Салиманын жанындагы орунда бошоду. Жанаша отуруп бараттым. Анын денеси денеме тийгенде көңлүм өрт кетти. Мен Салиманы өзүмөн купуя чындап сагынып жүргөнүмдү ушундай билдим. Ажырап калыш эми ого өтөр оор болду. Салима барар жолдун ортосуна жеткендей болдук. Автобус бир чоң кыштакка токтоду. Жүргүнчүлөрдүн түшкөнү түшүп калып, нары жөнөчүлөрү 15 мүнөт убакыттан пайдаланып түштөн үйгө кетишти. Салима өкөбүз бакка кирип, жеңил наар алдык да көлөкөдө аркы терке басып турдук. Мындан ары ээрчип бара беришим кажетсиз болду. Алиги сезим Салима мага эң жакынымда, биротоло кайра колго тийгиз жоголгон эң алысымда болуп көрүнгөнү көңүлүмө орноп алып мени кыйнай берди. Ортобузда бала кезде жылт этип өчкөн, кечеден бери гана кайра козголгон мамилебиз жөнүндө
қайталап сүлеш бөдік. Демейке іштерізді айтыштық, адрес алмаштық. Ал ортада 15 минутта өтікті. Автобустан сигнал ұғылды. Жантан бері тыншып, атыгүл түңілгөнсіп қалған әлем. Қайра аптыға баштадым. Салиманың дағы жоғытқым келбеді. Емне дейірімді білбей, Салима қалчы, дедім. Салима күлді. Сен баяғы ле ойдан тұрбайсың ба? Ал қолын сұтынды. Мен қолын алып, құчақты оғы өзіме тарттым. Қой, деді Салима. Таза нерсе, таза ойдан қалсын. Мұны айтарын айтып алып, жақшына қай көзіне жаш қылғыра түшті. Мен қайра ұмтылбадым. Бірок, ичім ғой қаланып, жанында араң бараттым. Бақтан шыға беріште қоштоштық. Автобусқа чейін ұзатып барышымды ал қалавады. Мен да тура көрдім. Бары түшінікті болып тұрғанда құру сыпай керчіліктің керегімне. Ошынтып Салима кетті. Жол бойында мен дағы жалғыз қалдым. Тегерегімде ел көбілі. Бірок мен ен талада барар жағы, іздер мақсаты жоқ кішідей ичімен шеріліп жалғыз тұрдым. Ал күні санаторийге кеч қайттым. Көңілім бұзылып, адатымша өзімен өзім чөгіп, іштім. Жалғыз отыру ішкендерге таңғал чөлем көрсі болот екен. Санаторийге жеткенімде түнкі саат 10-11 болып қалған әлі. Тоғдан шамал қатуғылап соғып, асман алай дүлей олып келетті. Көлгі барып, бір чөміліп қайтқым келді. Жиектегі оттор толқындардың жалында сүрдіуі ойнып, көл беттің қараңғы түн басып, түн өртіп тұрған екен. Жиек шарпылдап, толқын күчөй баштаптыр. Мен жиекке жақындағанда толқындарға чайпалған жалғыз қайық көрінді. Қайықтар пирстің түбіндегі сыпайларға байлан чөле. Бұл қайық қайдан бошонып кеткен? Жие ошол пирс тараптан толқын айдап келген бе? Жие сейіл құрғандар бош таштап кеткен бе? Қарауыл чучал байқұш ертең бір қайықтың оны мойнын артабы. Шамал айдап кетелікті қайықты қармап қалғым келіп, шашыла чечіндім. Бұл ұшырда қайық жиектен 20 метр шалыс әлі. Мен мұздай баштаған ғым үстіне чечініп, көлге кіргенше қайық жиектен 50 метр шалыстап кетті. Түрліп жөнелген толқынға артыла жығылып, мен дартынан жөнедім. Сүзгенді көп жақшы білші меселем. Жиектен сүрілген толқындар удаама уда артыман келіп, желкемен түрткіліп, тез алып баратты. Толқындың қырына шыға бергенімде қайық көрініп, ал жанағыдан да алыстап алыптыр. Көлге сынып түшкен құштың шалғының сыңары кішірейіп көрініп. Мұздақ су денені чиырықтырып есіме келдім. Қайыққа жетер емесмін. Аны қуысам, артынан мен де қайтпай жоғалтудаймын. Артыма қылшайсам, жиек қадіресі алыс қалыптыр. Гүр шар еткен толқындар мені түн өрген қап қара көл үстінде чауындыдай чайпап жүреді. Қорықтым. Қайра тарттым. Толқын бет алдынан жүргенде аға қаршы сүзу қиын екенін ұққан әлім. Емі өзім туш болдым. Бат іле көкірегім ашып, муындарман қаруы кете баштады. Азға ес алып тоқтала қалсам, толқын мені артқа, көлдің тереңіне алып баратқан сезіледі. Айлам кетті. Жан талаштым. Толқындарға тіке қаршы сүзбей, қиға шытап сүздім. Тоғы діле тіке шықпай ғиялап шығарды естедім. Көл үстінде ғиялап, жиектегі оттарды қарай далба сұрып бараттым. Жиекке шығып жығылғанда естен тана жазда баран қалған әлім. Баш көтеріп, көл бетін қарасам. Ақ қайық сынып түшкен чалғын мисал, алдағайдан көзден ұшып, қараңғыға сіңіп баратқан кет. Ал қайрылғыс болып кет баратты. Каналдың өсіші үшін подписация басқычын басуыны ұмытпаңыздар.